Көздү сактоонун пайдалары. Биринчи, жүрөктү күйүттөн сактайт. Анткени көрүнгөн нерсеге көз салган адамдын жүрөгү дайыма күйүттө болот. Экинчи, көздү арамдан сактоо жүрөктө нурду пайда кылат. Ал нур адамдын көзүнөн, жүзүнөн, дене мүчөлөрүнөн көрүнүп турат. Үчүнчү, көздү арамдан сактоо акылды тунук, зээнди курч жана күчтүү кылат. Төртүнчү, көздү арамдан сактоо жүрөктү таза, күчтүү, ыйманды бекем кылат. Бешинчи, көздү арамдан сактоо илим жолдорун ачат жана илим алууну жеңилдетет. Алтынчы, көздү арамдан сактоо жүрөктү напсинин кулу болуудан сактайт. Анткени чыныгы кул болуу — бул напсисине кул болуп калган адам. Жетинчи, көздү арамдан сактоо напсиге азгырылып, каплетке калуудан сактайт. Напсинин азгырыктарына каршы иш кылган адамдын көлөкөсүнөн шайтан качат.